Гүлзар Стамбул университетинин дизайнер бөлүмүн аяктаган жалгыз кыргызстандык. Ал көпчүлүк анча варктаган бут кийим дизайнер адистигин алып чыккан. Былтыр университетте аяктары менен азыр иштеп жаткан бут кийим ишканасына орношкон. Азыр ал бул жерде дизайнердик иши менен кошо ишкананын экспорт бөлүмүн жетектейт. Биздин эң негизги кардарларыбыз Борбор Азиядан, анын ичинде Кыргызстандан абдан көп. Бул фирманын жетекчилери мени жумушка алып, акылдуулук кылышты деп ойлойм. Анткени мен дизайнермин, анан орусча, англисче билем. Дизайнер болуп чийип гана койбостон, товарлардын экспортун дагы карайм. Бирок бул жамаат мага жагат. Ар дайым жаңы нерселерди үйрөтөм дегендей. Негизинен эркек бут кийимдерин чыгарган бул фабрикада 200'den ашык жумушчу иштейт. Гүлзар анда иштеген жалгыз чет өлкөлүк жаран. Өндүрүштү үйүнө жүйүнө чейин билген мекендешибизди кесиптештери өзгөчө сыйлашат экен. Юсуф Каракаш уста Гүлзардын кесипкөйлүгүнө токтолду. Кардарлар эмне каалаганын дароо билет. Гүлзар ханым өз ишин ар дайым тыккан аткарат. Позитивдүүлүгү бизге да өтүп, жумушубузду көңүлдүү иштейбиз. Гүлзар бут кийим өндүрүшүндө аз убакыт иштесе да, бардык технологиясын өздөштүргөн. Ал өзү дизайнер болгону менен бир сезондо эки эле бут кийим кийип эскертем дейт. Мен башкаларга бут кийим жасаган, бирок өзү бут кийим аз кийген дизайнерлерден болушум керек. Мен өтө жөнөкөй бутка жеңил болгон бут кийимдерди жактырам. Анткени күнүм ушул фабриканын ичинде эле өтөт да. Андыктан жалпак ыңгайлуу ботинкаларды кийгенге туура келет. Бир сезондо 2-3 эле тапчык алам. Гүлзар азыр эми бут кийим модасынын мекени саналган Италияга барып, билим алууну кыялданып жүрөт. Бут кийим дүйнөсүн Италия башкарат. Алар эстетика, сапатта албетте алдыда. Менин кыялым Италияга барып билим алуу. Жок дегенде курстарга катышып сертификат алсамбы дейм. Дизайнер катары өзүмдүн атымды чыгарыш үчүн Италиядан билим алуу шарт экен. Мен муну бизге келген италиялык кардарлардан билип калдым. Таң калыштуу, бирок Италиядан Түркияга келип заказ кылган клиенттерибиз дагы бар. Түрк фирмаларынын товарлары сапаты жагынан италияныкынан деле калышпайт деп ойлойм. Гүлзар бул фирмада иштегенде бир жылга чамалап калды. Келечектеги максаттарын, кыялдарын ишке ашыруу үчүн жаңы моделдерди ойлоп таап, сүрөткө түшүрүп жаткан учуру. Түркияда бут кийим өндүрүшү өтө оор болгонуна карабай, мекендешибиз түнү менен компьютерде чийип, сүрөт тартып жатканын айтты. Анткени дизайнерлик кесип ар дайым такшалууну, өнүгүүнү, ич дүйнөнү байытууну талап кылат. Эльвира Будайчиева, Азаттык, Стамбул шаары.